корот, мунда мунга өтүп келе жаткан суусундук. Кылымдар бою өзгөрүүсүз жана кайталангыс даамын сактап калган. Корот жөн гана суусундук эмес, бул маданий жана салттуу мурас. Алатоо Амир, элдик суусундук. Жетим тону Кытайга болгон карызды жабуу үчүн сатылып жатканы тууралуу билдирүүлөрдү президенттик администрация четке какты. Соц тармактарда Кыргызстандын Кытайга болгон карызы үчүн жетим тону сатууну чечти деген маалыматтар чындыкка дал келбейт. Бул тууралуу президенттик аппараттын маалыматтык саясат кызматынын башчысы Дайырбек Орунбеков социалдык тармактагы баракчасына жазды. Урматтуу кыргызстандыктар, социалдык байланыш тармактары аркылуу бийлик Кытайга болгон карыздын ордуна жетим тоону соодалап, тагдырын чечип коюптур деген чындыкка дал келбеген элди козутууга максатталган чагымчыл чакырыктар жарыяланып жатат. Жетим тоону 100% өзүбүз иштетебиз, 1% дагы бирөөгө берилбейт. Кенди иштете турган каржы дагы аныкталган. Мамлекет темир завод куруп, жумушчулардын курамы дагы жергиликтүү элден алынат. Бир дагы чет өлкөлүк компания кирбейт. Жетим тоо кени. Кумтөрдөн дагы көп киреши алып келе турган долбоор. Учурда изилдөө иштери жүрүп жатат. Бүтсө казуу иштери башталат. Андыктан жалган маалыматтар менен элди козутуп, атайын чагымчыл жасоо аракеттерине мыйзам чегинде чара көрүлөрүн эскертебиз деп жазды. Булак баракелди. Жайылда аты баспай калган чабарман Марага жөө чуркап келди. Чүй облусунун Жайыл районунун 30 жылдык маарекесине карата Жонары кайылында өткөн ат чабышта Марага жөө чуркап келген балага 20,000 сом тапшырылды. Жайыл районунун Сарыкуу айыл өкмөтүнүн маалыматына караганда ат жарыш 8 май күнү өткөн, ага 20 күлүк катышкан. Анын ичинен 7 күлүк Марага жетип келген. Анын ичинен 1 күлүк баспай калып, чавандес бала Марага чуркап келген. Баш байгеге Дзеунексия үлгүсүндөгү уна 2-чи орунга 100,000, 3-чү орунга 50,000 сом сыйлык коюлган. Булак турмуш кежи. Иштей алышпаса кетиргиле. Баткенде аксакалдар топтолуп, чечилбей жаткан маселени айтып чыгышты. Баткен районунун Божумайылындагы электр энергиясынын жетишсиздигинен улам 300 гектар жер суугарылбай жатат. Анткени аталган аймакка суу насос аркылуу тартыларын жергиликтүүлөр билдиришти. Буга чейин алар тийиштүү мекемелерге кайрылып келишкен. Бирок маселе чечилбей жатат. Мен ошол жердеги Карабулак айыл өкмөтүнүн Кошкөл деген СПАнын башчысы болуп иштейм, суу пайдалануучу ассоциациясы. Биздин ассоциациянын жерлерине ат жолу деген насостук станция тейлейт. Ал райондук суу чарба башкармаларына карайт. Кооптуу мына райондук РЭС берет. А бизге азыр мына суу эмеси башталгандан бери ток жетпей, насосок станция нормально иштебей атат. Күнүң өчүп калат, биз айыл өкмөтүгө кайрылдык. Анан РЭСке, райондук суу чарба башкармалыгы бардыгына кат менен кайрылдык. Акырында келип, мына биздин мына уйгарымдуу укуктуу өкүлүбүзгө келип кайрылды да 24 апрель күнү. Ал кишиге бизге убаданы берип, жогорку кеңештин депутаты Нурлан Ражалиев менен кошулуп бардык жетекчилерди алып 23 күнү ат жолуна сосук станцияда жолугушту. Жолугушуп ошол жерде көрүптү убаданы берди. Мындан башка ток жетпей, өчпөйт, булар бардык маселени чечип берет деп. Биз ошого ишенип мына ошондон бери мына дагы канча күн өтүп эсептесеңиздер мына ошо 18 күн өтүп кетип атат. 18 күндөн бери баягы дагы кайталанып атат. Кеч кирди саат 8:30 ток жетпей насос өчөт. Ушуну мен эртең менен күйгүзөт. Кечеден баштап эртең менен аны өчүп калып атат ток жетпей. Эми 300 гектар жерди кантип суугарабыз деген ток күйгүзөт. Бир суткада нормальный бир 10 саат 12 саат иштебей атат. Кантип суугарабыз? Ошондуктан биз мына уйгарымдуу өкүл чече албаса, аким чече албаса, РЭС чече албаса Садыр Нургожоевич биз кимге кайрылабыз? Айтыңчы сиз. Мисалы, Рахмет Жапаров. Дагы башка өкүлүңүздөр барбы? Эгерде эч ким иш нерсени кетпесең ушундай чоң аппаратты кармап турууга биздин эмне кереги бар? Айтыңыздарчы, миңдеген адамдардын элдин эсебинен ушундай чоң аппараттарды кармап турушка болобу? Болбойт. Кадрлар бардыгы жер жерде чечилсе, өзүнүн ишин жакшы билсе эч ким арызданбайт. Эч ким жол тоспойт. Бардыгы өз ишини так аткара турган болсо сизге офис кыйынчылык болбойт. Мына көрдүңүзбү? Кесек ыйгарым укуктуу өкүлүбүз 30-када экен. Биринчи орун басарыга көйгөйүбүздү айтайык десе кабыл албады. Мына көчөдө турабыз.
Ему бу тур келбейт да. Садын нурга жой. Сиз өзүңүз мисалы үчүн бардык дерсеңде битти адамга 6 миллион адамды көйгөн бир адамга эле айтып өчкө болбойт да. Давай кадрлар маселесин чечиңиз. Анау областтык анау неменин энергетика басмарынын башчысын, анау мисалы үчүн райондукуну, райондук акимдерди бир жоопко тартыңыздар бир элдин көйгөнүн чечпегенден кийин. Азыр сени команда, сени бригада бетти айтып алгандар. Бардыгы жок дегенде мисалы үчүн Ал баган 15 миңден мамлекеттен айлык алып атат. Булар биздин көйгөйүбүз чечпесе эмне кылып жүрөт? Биз көчөдө эле ушинтип жүрө беребизби? Расмий сапарлар. Жапаров Казакстанга барып, Лукашенко Кыргызстанга келет. Президент Садыр Жапаров быйыл Касым Жомарт Токаевдин чакыруусу боюнча Казакстанга расмий сапар менен барат. Бул тууралуу тышкы иштер министринин орун басары Асейин Исаев биринчи радиого берген маегинде билдирди. Бирок ал расмий сапардын так датасын айткан жок. Ал эми Беларус лидери Александр Лукашенко Жапаровдун чакыруусу менен ноябрда Кыргызстанга келерин айтты. Визит тууралуу Москвада президенттердин жолугушуусунда сүйлөшүлгөн. Булак Спутник эже. Кытайга Сыкөл тараптан жол ачуу жана Сары Жазга ГЭС куруу талкууланды. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев Кытайдын Кыргызстандагы элчиси Ду Дэвенди кабыл алды. Бул туурасында өкмөттүн маалымат кызматы билдирди. Жолугушууда алар эки өлкөнүн ортосунда бедел көзөмөл өткөрүү бекетин ачуу жана Сары Жаз дарыясына гидроэлектр станциясын куруу маселелери боюнча жүргүзүлүп жаткан иштерге токтолгон. Жакын арада Кытайга президенттин мамлекеттик сапары жана министрлер кабинетинин төрагасынын иш сапары күтүлүүдө. Ошол себептүү биз бул жолду сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп алышыбыз керек. Сапарлардын жыйынтыгында Кыргыз-Кытай мамилелери жаңы деңгээлге жана ар тараптуу стратегиялык өнөктөштүккө көтөрүлөт деп ишенем, деди Төрөбаев. Ошондой эле тараптар энергетикалык жана инфраструктуралык долбоорлорду ишке ашыруу, көзөмөл өткөрүү бекеттеринин ишин оптималдаштыруу, соода-логистикалык борборлорду түзүү жана айыл чарба продукцияларын экспорттоо, Кыргыз-Кытай ишкерлеринин жолугушууларын уюштуруу сыяктуу бир катар маселелерди талкуулаган. Белгилей кетсек, курула турган бедел чек ара пункту Ысык Көл облусунун Үзөңгү Куш шайлоосу тарапта жайгашкан. Учурда Кыргызстан Кытай менен Нарын жактан, Торугар жана Ош тараптан Эркеш там өткөрмө бекеттери аркылуу келип чыгып жүк ташыйт. Булак Спутник кечи. Тышкы иштер министрлиги Орусиянын миграциялык мыйзамдарына өзгөртүүлөр киргизилди. Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги Орусиянын миграциялык мыйзамдарында өзгөрүүлөр болгонун кабарлады. Маалыматка караганда 2023 жылдын 28 апрелинде Орусияда чет өлкөлүк жарандарды жана жарандыгы жок адамдарды миграциялык каттоо жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөр киргизилген. Министрлик мыйзамдагы өзгөрүүлөр орус тарап менен жогорку деңгээлдеги сүйлөшүүлөрдүн негизинде ишке ашканын билдирди. Мыйзамга ылайык быйылкы жылдын октябрь айынан тарта кыргызстандык жарандар Орусияга барганда өздөрү жана жашы жетелек балдары тууралуу маалыматты миграциялык каттоо органдарына электрондук форматта жөнөтө алат. Ал үчүн мамлекеттик жана муниципалдык кызматтардын бирдиктүү порталында жеке кабинети болушу керек. Мындан тышкары электрондук форматтагы мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарды көрсөтүү маалымат системасына катталышы зарыл. Батирдин ижарасы тууралуу келишим түзгөндө үйдүн ээсинин кошумча макулдугу жок, өзү барып же онлайн өзү жана жашы жетелек балдары тууралуу маалымат берүүгө укуктуу. Булак Марал FM. Экс-мэр Суракматов жаңы кызматка барды. Бишкектин мурдагы мэри Азиз Суракматов жана президенттик аппараттын экс-жетекчиси Алмаз Кененбаев жаңы кызматка барышканы белгилүү болду. Кыргыз Республикасынын Соода Өнөр Жай палатасынын басма сөз кызматы тараткан маалыматка ылайык, экс-мэр Суракматов Соода Өнөр Жай палатасынын Дубайдагы өкүлү экени айтылса, Алмаз Кененбаев Абу-Даби шаарындагы Соода Өнөр Жай палатасынын өкүлү деп белгиленген. Булак Габаритова. Гүлжайна Атаканованын иши боюнча жаран кармалып, үй камагына чыкты. Мындан 4 күн мурда Супер ТВ телеканалына Гүлжайна Атаканова алданып калганын айткан видео жарыяланган. Анда куудулайым 40 000 долларлык унаасын таанышына 10 000 долларга күрөөгө коюп бергени, ал адам кырсыктап калып, унаасын чыгара албай калганын, ал эми күрөөгө алган жарандар
уна тетке кеткен дегенін айткан. Ал ортодо ага жардам берем деген шоула аттуу аял киши чыгып, андан 1000 доллар сураганын, 40000 сом алганын, бирок жардам бербей кеткенин айтып, президент Садыр Жапаровко кайрылган. Бул иш боюнча Ленин райондук ички иштер башкармалыгына кайрылганыбызда. Шоула аттуу жарандын кармалганын тастыкташып, бирок маалыматты кийин берүүнү убадалашкан. Ал эми Ленин райондук сотуна кайрылганыбызда жарандын иши бөгөт чарасын кароо үчүн сотко түшкөнүн, соттун чечими менен 2 айга үй камагына чыкканы маалым болду. Жаранга карата бөгөт коюу чарасы катары 8 июлга чейин үй камагы каралды деп айтылат маалыматта. Булак Серепкежи. Бишкекте ири өлчөмдө психотроптук заттарды сатуу менен алектенген интернет дүкөндүн уюштуруучусу кармалды. Бул тууралуу ички иштер министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, В интернет дүкөнү Телеграмдагы өз каналы аркылуу баңги жана психотроптук заттарды Бишкек шаарынын аймагында кыстырма деп аталган жашыруун желилер аркылуу сатып келген. Дүкөндүн Телеграм мобилдик тиркемесинде 1000 ашык катталуучусу болгон. Ыкчам тергөө иш чараларынын жүрүшүндө милиция кызматкерлери В интернет дүкөнүнүн уюштуруучусу, оператору жана курьер болгон 1999-жылы туулган жаранды аныкташып, 12 апрелде Бишкектен кармашкан. Тергөө аракеттеринин жүрүшүндө шектүү өз ыктыяры менен Бишкек шаарынын аймагындагы психотроптук заттар катылган жашыруун жерлердин даректерин көрсөтүп берген. Кийин жашыруун жерлерден табылган заттарга соттук химиялык экспертиза жүргүзүлүп, алар метамфетамин психотроптук зат экени аныкталган. Учурда кармалган жаран Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоо жайына киргизилип, анын башка интернет дүкөндөр менен кылмыштуу байланыштарынын бар экендиги боюнча кошумча ыкча мистөө иш чаралары жүргүзүлүүдө. Булак Кабар Кежи.